Биннисбат деген алиф лам калып кеткен. Анан фир руку дегенден кийин анда сужуд деп айтыш керек эле, экөө бир сыйгада кетиш керек. Фир руки ва сажда дегени анда мындай туура эмес болуп калган. Анан жазакумулла дегенде алиф калып кеткен. Эгер анан алифтен точка калып кеткен. Айтат, намаз учурунда жанагы имам рукуда турганда же саждада турганда эшиктен бирөө тапа тапа деп кирип калды. Кирип калса, Малики мазхаб, Хамбали мазхаб боюнча ошол адам жетишип калсын деп сажданы узагыраак кылып турасың. Рүкүн да күтүп турасың. Бизде макру. Сен намаз окуп атып эле аламдан чыгып кеткен болосуң да. Намаз окуп атасың же бирөөнү тыңшап отурасыңбы? Ошон үчүн сен тартибиңде окуй бересиң, жеткенче улап кете берет. Бирөө келгенин билип калсаң, ошол жетип алсын деп атсаң, анда сен намаздын сыртындагы менен контактка чыгып кеттиң деген сөз, намаздын урматы бузулуп калды болбойт. Бизде ушундай, туурасы ушул. Маселен, намаз окуп атсаң, биякта Бакара сүрөсүнөн бир аят илинип турат. Окуп атып эле ошону алиф лам мим деп окуй турган болсоң, намазың бузулат сеники. Ушундай. Аны оокатта кээ бир туугандарыбыз айтып берем азыр. Тарап окуп аткан эртең орозодо баардыгы китеп кармап окуп атат. Намаз фасид. Анткени намаз ибадат, Курандан окуган бул таалим, бул таалим. Таалим намазда жүрбөйт. Ал өзүнчө, бул өзүнчө. Намаз окуп атып эле бирөөгө Фатиха үйрөткөндө, нан кескенди үйрөткөндө, кой бакканды үйрөткөндөй эле сен башка бирөөгө Куран окуганды үйрөтүп атасың же өзүң жаттап атасың. Намаз серьезный болуш керек. Ошон үчүн эгерде билсе, алам таракайфадан биягын окусун, билбесе. А билсе, кары болсо окусун, эркек болсо, болбосо китеп карап алып окубасын. Саудияга барганда элдер ошентип китеп карап окуп аткан болсо, ал бизге хужжат эмес. Эч жерде келбейт, арабтарды ээрчигиле, арабты ээрчи адашпайсыңар деген жери жок. Куранды ээрчигиле дегени бар, хадисти ээрчи дегени бар, сахабаны ээрчи дегени бар, бирок маккалыктарды, мадиналыктарды, мен Маккада окугам, же саудиялыктарды, же арабтарды, же өзбектерди, же кыргыздарды ээрчисеңер туура болот деген жер эч жерде жок. Ошого ажыга, умрага барып келгендер көрүп бияка туура бергендер, практикалай тургандар, бул чычкандар эмеспиз, чычкан тажрыйба кыла турган эмеспиз биз. Биз китеп менен, дин менен жашайбыз. Түшүнүктүүбү, тууганым? Ошон үчүн имамдар тарабыда билсең өт карылыкка, болбосо сен жөн эле окуй бер мындай эле. Таң калтырба бизди Куран менен. Арабтар келип өтүп алган болсо, кой бияка тур. Билсең келип оку, болбосо алам таракайфадан биягын окуй бер же билген жериңен биягын окуй бер деш керек. Намазда башка ибадат кошпошубуз керек. Түшүнүктүүбү, туугандарым? Намаз бузулат, фасид болот. Бирок мен көп көрүп калдым, биздикилер, кыргызстандыктар көп ошо ноокатта көп көрдүм ошону. Төлө каараке, каараке бардык. Дагы бирөө биякта карап отурат, бири бирин оңдоп коет китептен карап отурушуп. Анда мен деле окуп берем, каары болсоң ачып алып Куранды минтип. Эмнеге кааракенин урматы, каараке, каараке, Куран жаттаган үчүн, эмгек кылган үчүн. Жакшылап жаттап алам, чала бучук Курандан кармап каары болгон. Анда өмүр бою мен каары эч кимге карызык бербей койгом, тарабыга чыгып алып, центральный мечитке барып. Эмне деген сөз бу? Жаттасаң өт, болбосо өтпө. Калп эле каараке болбо.